Саламатсыздарбы, урматтуу спорт көрмандары. Ынтымак телеканалында кайрадан сиздердин назарыңыздарда спорт тайм көрсөтүүсү. Бүгүнкү берүүдө сиздер баштапкы чыгарылыштан өзгөчөлөнүп, арабыздагы жаш машыктыруучулардын бири Мирбек Калыкулов жана ал жетектеген Аттила спорт залы жөнүндө көрө аласыздар. Аттила спорт залы жөнүндө айта турган болсок, зал 2 бөлмөдөн турат. Анда чоңдор гана эмес, жаш балдарда тарбияланып, спорттун бир нече түрү боюнча машыктырылат. Ошондой эле Аттила спорт залында бардык спорт шаймандар бар жана азыркы талапка жооп берет. Жаш машыктыруучу Мирбек жөнүндө айта кетсек, Мирбек Калыкулов 1988-жылы Ош областына караштуу Кара Суу районунун Кыргызчек айылында туулган. Ал жаш кезинен спортко кызыгып, бокс жана кикбокс менен машыгып баштаган жана бир нече жолу өлкө чемпиону да болгон. Бирок кийинчерээк ал жаракатына байланыштуу чоң спорттон коштошууга аргасыз болот. Ал өзү чоң мелдештерге катыша албаса да, азыр жаш спортчуларды тарбиялап келет. Тагыраагы Мирбек Аттила спорт залынын башкы машыктыруучусу болуп эмгектенип жатат. Бул каарманыбыз жаш болгонуна карабастан, анда машыккан спортчулар эл аралык аренада чоң ийгиликтерди жаратууда. Бизде эми бир эле тармактан эмес, сесторон жагынан карайбыз балдарды. Тарбиялык жагынан, көчөдө жүрүм туруму, адамдарга кылган мамилесин. Ошол бизде максатыбыз ошол. Балдарды, жаштарды жакшы мүнөзгө алып келүү, кандай гана өсөт, ошо аз гана ошо билген нерсебизди ушу жаштарга көрсөтөлү деп ошол ачылган максат. Мен өзүм спортко башында катышкам, бокс спорту боюнча. Анан башыма травма алып, андан кийин калып кетти. Бирок аябай кызыкканым үчүн катышып жүрө бердим. Анан негизинен мында бойлорду карасам, биздин кыргыздардын боецтери биринчи раундда жакшы урушат, кийин экинчи, үчүнчү раунддарда чарчап калат да. Ошонун эмеси секрет эмнеде, эмне үчүн физически күчтүү биздин балдарчы. Ошого Россияда иштеп жүргөм, иштеп жүрүп эле ошол Беркут деген спорт клубка кирдим. Өзүм чыкпасам да ошо изучать этейин, булар трёпкасы кандай, секрет эмнеде депчи. Клубга кирип көрсөм, аларда немеси аябай бөлөк да. Тактикасы, кардиого иштейт экен, ар биринин өзүнүн кроссфиттери бар экен. Анан ошолордон көрүп опыт алып, анан кийин өзүмдүн инилерим бар, спортсменчи. Ошолорго өзүм тренер болом деп ойлогон эмесмин. Ошолорго лапа коюп берип жүрүп, анан турнир канчанчы секундант болуң деп барып алып чыгып, ошо менен кызыгып уланып кетти. Азыр ушул даражага кеттибиз да. Азыркы учурда уже 3-4 жыл болуп калды, уже боецтер өстү аябайчы. Азияда биринчи орунда турат Кыргызстанчы. Мурун Алашпайтка барып биздин боецтер барып урушкан утулчу да. Азыр бизде 2-3 составдагы боецтер барып деле утутат, Алашпайттачы. Анан БИФ организациясы ачылып, ошол организация ачылгандан бери боецтер опыт, турнирлер бат-бат өтүп, ошол турнирлерден опыт алышты биздин боецтерчи. Анан негизи биздин кыргыздардын жигиттери физически күчтүү болот өзү, нар жагынан туурасачы. Ошого эмеден билбейм, бизде не утулушу мүмкүн, бир гана тактикадан, опыттан, ошодон эле да. Мына Россия менен уровенибиз уже жакындап эле калды. Эмне үчүн алар эме болсо чоң организация, өздөрүнүн тааныштары бар. Организатордор, президенттери албетте өздөрүнүн мамлекетине боецтер жазат да. Бизге ошо эң биринчи азыркы заманга биздин ушул учурда арена керек болуп атат да, чоң. Азыр бир ошо Союз маалындагы Бишкектеги Кожомкул спорт сарайы бар, ошодо өтүп да, бирок башка мына Россияда, немеде Казакстанда, Астанада ареналар бар, алар универсальный, бирок чоң бойлоо өткүзүүгө жарайт да. Мисалы бизде ошондой ареналар курулуп калса, ошол эле чоң организациялар келип бой өткүзүп берет да. Ал бизде эмнеге ынаашы мүмкүн, природада өткүзөбүз десек, ошого көнөт да. Мына Эм1 өткүзөт го Ингушетияда дачы. Ошо Среднегордо, тоолуу аймактарда өткүзсөк болот. Ошону эми бизде менеджерлер керек да. Мындай кандай десем, менеджерлер бар, бирок спортсмен менеджерлер да. Мына башка Европадагы
Америкадагы менеджерлер булар өздөрү атайын ошол тармактан окуйт, интеллектуал деңгээлдери жакшы. Андан кийин булар мисалы чоң организациядагылар тренерлер менен, спортсмен менен келишим түзбөйт да. Ошо менеджерлер менен түзөт, ошолор менен сүйлөшүп, ошолор өздөрү контракт түзөт. Анан менеджер байстер менен контракт түзөт. Ошон үчүн алардын системасы бөлөк, бизге уже жакындап калды. Альпийский вид спортага өстүрүш үчүн мамлекеттен өтө жакшы неме керек да, көңүл керек спортсмендерге. Анан кийин спортивный школалар көбөйүш керек. Анан аз мисалы биз байкасак, эң турнирдин көп өткөнү смешанный единоборство, ММА өтүп атат. Олимпийский виддеги турнирдин өткөнүн деле эч ким билбейт деле да, азайды. Эми бизде олимпийский видден ушу греко-римскийден жакшы кетип атат. Себеби бизде алып атат, жок дегенде чемпионат мироваларда финалисттерибиз бар. Азыр жакшы өсүп жаткан Абажол Махмудов деген инибиз бар, булардын келечектери бар. Мен ойлойм, олимпийский видде өсүш үчүн биз азыр мисалы үчүн кайсыдан чыкпай аткан болсо, кайсы мамлекеттин олимпийский виддеги спортсмендери күчтүү болсо, ошолор менен барып, спарринг партнерлору менен иштеш керек да. Ошондой тең келет. Азыр бул жерде канча машыкпасын, канча катышпасын, бирок спарринг партнерлор ошондой чемпион болбосо, ошолордун өзүнүн күчүн ошо менен сынап текшербесе, ошо деңгээлде жүрө берет, барат, утулуп калат да. Эгерде ушул смешанный единоборство боюнча болгон болсо, совет берет элем, алардан дагы өтүү болот да. Анын үчүн эмне чексиз кызыгуу адамды любой нерсе жеткизет да. Ошол эле өзү биз суктанган Хабибдер да, өздөрү ошол Майк Тайсондарга суктанып, ошолорду көрүп отурган өздөрү деле азыр бар жок болуп атат. Адам эртең күнү эмне болушун билбейсиң да. Ошо азыр мисалы үчүн жакшы селди коюп, характери жакшы болуп, элдерден дуба алып, ошентип өссө, ал Хабиб эмес, алардан да өткөн легенда болот да. Ошо мен көбүнчө совет берет элем спортсмендергечи. Жанагына кичпейиликти, адамдык сапаты жакшы болсо, анан Кудайга жакса өсөт. Биздин эме ар бир спорт клубдун өздөрүнүн тактикасы болот да. Мен эми көбүнчө кардио басым жасайм анча. Биринчи жакшы разминка кылдырып алып, балдар иштетип, анан көбүнчө ускорение жүгүртөм дыханияга. Анан кийин физикага берем биринчи раундтачы. Башында эле физикага иштетип, колдору ошо чарчагандан кийин анан тренировка башталат да бизде. Мурун биз кылып жүргөн мезгилде эң акыры физикага берчү. Көрсө азыр ошо биринчи чарчатып алып адамдын организми көнөт экен. Эртең бойдо свежий күч менен нарканы оңойлуу өтүп коет да. Мен ошого балдарымдын немесине ишенем. Дыханиясына, физикасына, ошол чыдамкайлыгыначы. Кечээ ошо Кыргызстан эгемендик күнүнө арналып ПЕФ глобал өттү. Ысык көлдө. Ал жерде негизги бойдо эки чемпиондук кур коюлду. Бири пол тяжелый весте, бири ошол жеңил весте. Мен 61 салмакта бизден Дүйшөбай Бакытбек деген бала мушташты. Ошол бала курду өзүнө кошо алып келдик да. Ошо ийгиликке жетиштик. Биринчи бизден Аттила залдан результат ушул болду. Ошо даражага жеткизген ошо биринчи ар бирибиздин ата-энебиз болот. Ошо ата-энеме аябай улук көрөм. Ошол ата-эненин көңүлү, ата-эненин койгон максаттарын ишке ашырыш үчүн керек болсо андан да чоң иштер кылайлы деген максатта ошол позицияда жүрөм. Эми спорттон эч ким бизнес менен же байып кетпейт. Бул спорт бул башка бир жакшылыктын бир жышааны, бир жакшы нерсе да. Ошо бул иштей көбүнчө бүт немени ушул өмүрүмдү спортко арнап, убактымды ушул спорт менен өткүзүп атам азырчы.
жакшы тренер. Бизге башка агайлардан салыштырмалуу бизге бул тренировка кылдырганда бизге мерим менен тренировка кылдырат да. Киришип, өзү мынандай кыл, анандай кыл деп бүт баарын бизде сборго бойлорго даярдаганда керек болсо биздин питаниябызга чейин карап берет. Чисто спортсмендер өстүрүп, боецтерди өстүрүп, Кыргызстандын жерлерин жерлere теңдеген эң чоң максат ошол. Биз ошол үчүн биз колунда тренировка кылып жүрөбүз. Биз Мирбек агай менен курган маегибизди андан мастер-класс өтүүсүн да сурандык. Жана анын спортчуларга үйрөткөн ыкмасына да күбө болдук. Бизде Данияр Бабакулов иштейт көбүнчө. Анан мен дагы өзүм ушуме иштейт элем, мурунчу проход бакой. Бой кичинерээк адамдарга клинчте иштейсиң да. Стойкадан туруп проход киресиң. Проход кирсең кол түшөт же сөзсүз аштага иштейт. Кайра бакой. Анан кошуп добивание. Буга негедир мен үчүн ушул жакшы да, стойкада. Иштеп туруп проход алып чыгасың бакойчу. Сол проход кирсең, проход зашта кылат. Оппа, бакой алып чыгат, түшүнөрбү? Эмне көрсөтөйүн медленно. Проход кирдим, кол сунулат. Мына жерден сразу бакой. Уверенно болуш керек бунучу. Тет. Тут ашылғанда сразу бүт бармайыз, ашқан пұтты. Бармайыз, пұт тұтауыз. Пұт тұтшы. Бармайыз, шүзе мұнан қармы. Қол дейіз, жоқ бұл жаққа контролчы. Опа. Чип кетеміз. Екі жаққа беріп үшін. Ешқачан олтына көкірек отырғызбаш кетті. Түртөйіз, шыққан атымен. Мұнан тартауыз, мұнан қолды. Қолды үші. Мұнан қолдың астынан басауыз. Мұнан салауыз, ішкеріге. Оп, бұл жерде мұн жаққа тұрмыз. Сережі күн келіп тұрады. Ана проход өйділі, мысалы, проход кирді кирсек, шартылы белінен қалма ұрғы түріштің керегі жоқ. Даканза сұныш керек, қайсы? Мұна қолды қалмады да, ұшын сұнып кетер. Мұна ұнычы? Үзілгіше сұнып кетер, тазы таштайыз. Анан кейін, ошолы малда кішіне дағы береміз. Кішіне хитрірек болуш керек та бойдоч. Бакой судалар бар да, ошолордун көзүнө иштеш керек. Себеби эптеп победа да. Буну дагы деле сүйүндүрүп путу беребиз. Бул ынтылып берет. А сен бүтүп жүрө бересиң, баягы сырттагы адамдарга мына утулгандай. Бул кон кебегендей көрүнө берет да, түшүнөрбү? Физикасы да кетет. Мына жерден көп учурда моюнду гелатин алып, капталда туруп калат моюнунча. Ошол учурда мына ичке башка удаалар эффективдүү мына өтсө, колду кое берет да. Ошон үчүн азыр иштейбиз бул жака. Бир 10 секундтан иштейсиң. Ичке башка иштедиңби? Бул капталы коесуң. Короткуда ичке башка. Эки жакка тең иштеп, сразу койгот. Бул жактан. Тизени коюп, бул жактан сразу. Мынаны иштейбиз. Бул жактан тизени сөзсүз тизени коюп, иштеп, ичке башка молоток. Ошо иштейбиз, арасында колено иштейбиз, мен айтканда иштей бересиң. Анан замок алып жатасың. Мынанычы замок, түшүндүңбү? Замоко. Мына мешокты мисалы үчүн парада иштегенде көпчүлүгү бири-бирин аяйт да. Ошон үчүн бойго чыгып, боло күчүн тартканда колдор отек берет. Ошол азыр мынада буну кысып колу көнсө, эртең бойдо жакшы тартат да, колдору да көнүп калат да. Физически жакшы болуп калат. Кана азыр иштейбиз. Минутаны белгилейбиз, настрой кылабыз. Даярданабыз. Кетти. Ава чыгар. Башын көтөрбө. Ичке корпуска кап тура болуш керек. Иштейбиз. Алдыда айткандай, аталган залда бир убакта эки спорт түрүнөн машыктырылат. Тагыраагы экинчи бөлмөдө спорттун үйрөтүлөт. Эркин күрөштөн болсо өлкөнүн жана бир канча ири медештердин жеңүүчүсү, спорт чебери Анвар агай сабак берет. В одну ногу с переходу на вторую. Условия жакшынакай, душ, балдар үчүн, спорт үчүн бар условия бар. Балдарды тренировка кылып, биз жаш балдарды көчөдө жүргөндө мындай кандай десем, здоровый образ жизни дегендей, ичпей, чекпей, жакшы жолдо жүрүшүн каалаганыбыз себептүү спортту өнүктүрүү болушту. Адам мындай берилди, бу менен акча табып иштеп байыбайсың да. Biz ошого bir бала айына 500 сомдон берет. Мындай льготалары бар. Биз мисалы бир
семьядан 2-3 адам боло турган болсо, экинчи, үчүнчү бала уже 50% скидкасы менен болот. Тренировка өткөн бул педагогика болуп кирет да. Бул жерде не только тренировочный процесс, бизде окуусуна карайбыз, чтобы окуп, мектепте кандай болсо контроль кылабыз, ошо мектепте жакшы окушун, кийин тарбиясын, мисалы спортсмен, чтобы көчөдө кылыш керек эмес, үйрөнгөн нерселерин, чтобы бул жерде кылсын. Кийин ошо ар бир спортсменде стимул болбосо, кийинчиликке мындай цель болбосо, спортсмен токтоп калат. Ар бир адамда өзүнүн максаты болот, максатка эришиш үчүн ошону аракет кылат. Бул кыйын вид спорта. Вольная борьба бул кандай десем болот? Орусча айтканда, вольная борьба это не увлечение, это судьба дейт да. Күрөш эми кандай десе, ислам жагынан ам сүннөт болгон үчүн ошол күрөшкө кызыгыш көбүрөөк болот. Кийин бирөөнү кандай десем, өзүнү уважать эткенде бирөөнү уважать этет да. Ошонун себептүү спорт обязательно стимул бериш керек олар өсүш үчүн.